Кыргызстандагы кумарканаларга чет элдиктердин визалык каттоого турбастан келип кетүүгө уруксат берүү сунушталууда. Мындай жеңилдик каралган мыйзам долбоору бүгүн 21 ноябрда коомдук талкууга коюлду. Министрлер кабинети демилгелеп, экономика жана коммерция министрлиги иштеп чыккан долбоордун негизги максаты Кыргызстандагы атайын оюн-зоок аймактарына келүүнү каалаган чет элдик жарандардын тоскоолдуксуз жүрүүсүн камсыздоо жана ошол аркылуу инвестиция тартуу, кошумча жумуш орундарын түзүү экени маалымдалды. Эгер сунуш колдоо таап президент кол койсо, тышкы миграция жөнүндө, Кыргызстандагы оюн-зоок иши жөнүндө мыйзамдарына өзгөртүү киргизилип, кумарканага келген чет элдиктер виза толтурбай, документин каттатпай 15 күн бою жүрө алышат. Эске салсак, Кыргызстанда казинолордун ишине 2012 жылы тыюу салынган эле. Мындай чечимди кабыл алууга кумар оюндарынын кесепетинен, үй-жайынан, колдо бар мүлкүнөн ажыраган адамдардын жакындарынын кайрылуулары себеп болгону айтылган. Кумарканалардын чет өлкөлүктөр үчүн иштөөсүнө уруксат берген мыйзам быйыл 22 июнда парламентте экинчи окууда 5 жолу добушка коюлуп, дароо эле 3-чү окууда да добуш берилип, 58 депутат макул, 9-у каршы болгон. 1 май райондук соту 21 ноябрда Жогорку кеңештин мурдагы депутаты, саясатчы Канат Исаевдин тергөө абагындагы мөөнөтүн дагы бир айга узартты. 2022 жылдын 21 ноябрындагы токтомуна алайык, Канат Исаевге карата мурда тандалган Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө изоляторуна камакка алуу түрүндөгү бөгөт коюу чарасынын мөөнөтү 2022 жылдын 23 декабрь күнүнө чейин узартылды деп айтылат маалыматта. Бишкек шаардык соту 10 ноябрда Исаевдин бөгөт чарасын карап, райондук соттун чечимин күчүндө калтырган. Сот жараяны жабык болгон жана анын алдында УКМК Исаевге козголгон кылмыш ишинде жашыруун деген гриф бар экенин маалымдаган. Бирок анын чоо жайын тактаган эмес. Канат Исаев Кемпироват ишине байланыштуу саясатчы жана активисттер менен катар 23 октябрда кармалган. 1 май райондук соту ал 2017 жылы козголгон кылмыш ишинин алкагында убактылуу кармоочу жайга камалганын, терүүгө абагында 23 ноябрга чейин болорун билдирген. Президент Садыр Жапаров менен Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаевдин телефондук сүйлөшүүсү болду. Бул тууралуу Казакстандын президентинин басма-сөз кызматы билдирди. Садыр Жапаров Токаевди 20 ноябрда өткөн президенттик шайлоодогу жеңиши менен куттуктап, жогорку мамлекеттик кызматтагы ишинде ийгиликтерди каалаган. Эскерте кетсек, 20 ноябрда Казакстанда кезексиз президенттик шайлоо болуп өттү. Казакстандагы Ачык коом институтунун экзит полуна алайык, бул президенттик шайлоодо Касым-Жомарт Токаев добуштардын 82,45%-на ээ болду. Акылбек Жапаровдун ден соолугу начарлап, чет өлкөгө атайын учак менен кетти деген маалымат чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу президенттик администрациянын маалыматтык саясат кызматынын башчысы Дайырбек Корунбеков Facebook'тагы баракчасына жазды. Акылбек Жапаровдун саламаттыгы жакшы. Бүгүн эртең менен аппараттык кеңешме өткөрүп, андан соң жогорку кеңештеги жыйынга катышканын билдирем деп жазды. Бүгүн 21 ноябрда Жогорку кеңештин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин жыйынында 2022 жылга республикалык бюджет жана 2023-24 жылдарга болжолу жөнүндө мыйзам долбоору талкууланды. Ага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баштаган өкмөт мүчөлөрү катышты. Отурумда депутат Шарапат Маджитова өлкөдө социалдык маселелер унутта калганын айтып, социалдык тармактагы маселелерди караган министрлер кабинетинин төрагасы Эдил Байсаловго кызматын тапшырууну сунуштады. Эдил Жолдубаевич саясатка киришип кетет экен, социалдык багытка киришпейт экен. Ордуңузду иштей турган аялдарга бериңиз, болбосо иштеңиз. Баткенде согуш болгондо канча күндөн кийин бардыңыз? Азыр ал жакта психологдор жок. Психолог менен камсыз кылуу, социалдык кызматкерлерди көбөйтүү сиздин ишиңиз болчу, деди ал.